Бул кийимдер Тилектеш эл коомдук бирикмеси тарабынан, ошо Тилектеш эл коомдук бирикмесинин мүчөлөрү тарабынан социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөрдү ушундай магазин ачтык. Бул бекер таркатылат, анткени кайрымдуулук долбоору болуп саналат. Райондун борборундагы көп кабаттуу үйлөрдөгү батирлердин бири эми мынтип дүкөнгө айланды. Алгач уюшулганда жалаң жогоруда айтылган коомго мүчө болгондор гана салымын кошуп баштаган. Азыр эми ага жардам берүүнү каалагандардын саны көбөйдү. Эми көбөйдү деген дагы анчейин туура болбосо керек. Анткени муктаждарга кол сунуу ниетин билдиргендер буга чейин деле көп болгон. Ал эми жаңы ачылган дүкөн ошондой кайрымдуулар менен муктаждардын ортосундагы көпүрө боло алды. Дегеним, ачылгандан бери кийим алып келгендердин агымы токтой элек. Кийим кели, таза, кээ бирөө пакетте туруп деле кирдеп калат. Ал андай болсо жууп, үтүктөп, көрүнүктүү товарный вид болуш үчүн биз үтүктөп, тазалап, жакшынакай кылып илип коебуз. Ушуна өзүңүздөр көргөндөй, ушундай кийимдерди алып келип илип атабыз. Муктажы бар адамдар келип алып кетип атат. Бизге ыраазычылык айтып алып кетип атат десек да болот. Алып келгендер көппү? Алып келгендер көп эле болуп атат. Биз Facebook баракчасына дагы жарыя кылганбыз. Андан окугандар алып келип берип атышат. Биз график түздүк. Ар бир жуманын ишемби күндөрү кийимдерди ушундай кабыл алабыз. Ал эми ар бир жуманын жекшемби күндөрү бул кийимдерди ошол социалдык жактан аз камсыз болгон үй бүлөлөр келсе, ошолорго бекер таркатып беребиз. Албетте, элибизде кайрымдуу инсандардын көптүгү кубандырат. Анткени дүкөндүн ачылганын уккан региондун тургундары күн сайын жардам берүү ниетин билдиришүүдө. Тогузторолук жаштардын мындай саамалыгы республикадагы баардык аймактарга албетте үлгү. Нурбек Буркошев, Курманбек Шаршенбеков, Атайын Кутмантаң көрсөтүүсү үчүн Жалал Тобулусунун Тогузторо районунан.